Жеңиш Парпиевич, мен Курсан Сатарович, кайра эле ишеним кат боюнча суроону көтөрөт элем. Азыр деген ГРС-тин сайтында 20-30 миңдей ишеним кат боюнча заявка жазылып турат, регистрациядан өттүр да. То есть и интернетте, соцсеттерде целый там эти ветви открыли. Ошончо миң адам азыр деген машинелерин мурда саткан адамдар ишеним кат боюнча ээлерин издеп таба албай, анан мындай экен да, розыскка берем десе мошенник болуп чыгат экенсиң да. Ушул ситуациядан кантип чыксак болот деп эми миңдеп адамдар азыр издеп атыптыр да, ошонун жолун таппайсыздарбы деп сурайт элем. Анан Жеңиш Парпиевич, это очень серьезный вопрос. Мен эми 3 айдан бери ошону көтөрүп айтып келе жатам, анан мындай айтсак дагы эс жолдору барбы десем, ГАИ деген отстраняется, ГРС бизде эмес дейт. Минюст менен баягы комитеттен да сүйлөштүм. Минюст жолду менден кайра сурап атышат да, сиз кандай дейсиз депчи. Ошо бул жерден ситуациядан өкмөттөн бир жол мындай эменин выход таппасак болбой калды. Сиздин оюңуз кандай бул боюнча? Эльвира Жылгабековна, бул маселени азыр бизде маалымат жок. Маалымат жок. Тактап сизге жообун айтабыз. Не, ну так не пойдет, бизде маалымат жок. Это 3 месяца, штрафы это огромные приходят. Люди по 2 раза и по той же доверенности продают. И еще, Курсан Сатарыч, вы у нас дежурный по всем этим УПК, я извиняюсь, да? Но я не согласна, подождите. Я сейчас не согласна буду с вашими ответами. Почему? Потому что если он хочет снять с учета, у него не получается. Почему мы не разрешаем снять с учета тогда? Есть ли такой вариант? Анан деген доверенность менен недобросовестный нотариустар по 2-3 раза перепродают. Аларды ким көзөн бүлгө алат? Миң деген адамдар азыр деген объявление беришип, мына соцсет тармактарда таба албай атышат да, эмне кылабыз аларды? Жооп берип коем. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, бул проблема бар. Кооп шаар баяк компоненти киргенде акылдуу шаардын негизинен. Бүгүнкү күндө кечээ дагы талкуу болгон, бул боюнча өкмөт азыр жумуш топ түзгөн атайын. Мен ойлойм, ушул жуманын ичинде бир жоопту сизге берип туруп, выходдор бар. Жок деп айтсак туура эмес болуп калат. Ошондуктан мына мен сизге айтып коеюн, проблема аябай көп болуп атат. Эл кыйналып атат. Өз учурунда доверенность болуп атат. Жокко чыгарылган да билесиз, өз учурунда. Бирок ошондой болсо дагы, азыр биз бул боюнча кечээ дагы жолу кандай, азыр ошол элдерге штраф келип атат. Машинанын табы боюнча айтып атасыз да сиз, машинанын табы боюнча. Туру, бул боюнча маселе Эльмира Жыргалбековна. Саат 12:00 коюлган, биз ошондо толук жооп беребиз. Штрафтар келгени боюнча кандай канча акча түштү бүгүнкү күндө? 4-марттан 4-апрелге чейин. Рахмат. Эльмира Жыргалбековна, протокол тапшырмаңызды алдык, берилет. Берилет. Рахмат.